Урматтуу теле көрүүчүлөр, мына биз азыр Чүй Боруундагы Бурана жергесинде турабыз. Бул жерде Жусуп Баласагындын туулган күнүнө карата Кыргыз Улуттук университетинин 100 жылдык мааракеси белгиленип жатат. Алдыдагы убакыт аралыгында биз мааракенин кандай маанайда өткөндүгүн жана студенттер үчүн, мугалимдер үчүн кандай майрамдык иш-чара уюштурулгандыгын чогуу көргөзүп беребиз. Алыстабаңыздар. Кыргыз Улуттук университетинин 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарага мамлекеттик жогорку кызмат адамдары, окуу жайдын студенттери жана Токмок шаарынын айланасындагы айылдардын тургундары күбө болушту. Атайын даярдалган сахнанын алдында алгач атчандар көчмөн турмуштун маданиятын чагылдырып, билим алууга чакырык таштап, китеп куржундарын артынып келишти. Андан соң улуу ойчул Жусуп Баласагындын басып өткөн жолу жана омоктуу ойлору театралдаштырылып көрсөтүлдү. Бири фарси, бири араб. Кыргыз элинде шайыры болбой эл болбойт, шааниси болбой той болбойт деп айтылгандай, ак таңдай акындар эл менен амандашып, университеттин 100 жылдык мааракеси менен куттуктап ырдашты. Алдыда жаратканын береке, берген күндөр алдыда. 7 Кыргыз Республикасынын баатыры, академиктер, нечендеген эл мугалимдери билим алган Кыргыз мамлекетинин жаңы тарыхындагы эң алгачкы окуу жайлардын бирине быйыл бир кылым толуп отурат. Эң биринчи биз жаштардан башташ керек. Эмнеден башташ керек? Тарбиядан башташ керек. Тарбия болуш керек, адептүүлүк, улууну урматтап, кичини узаттап. Тарбия болгон жерде албетте билимди болот. Балдарыбыз жогорку билимди алып, кийинки мамлекетти алып кете турган ушу жаштар да, мамлекетти башкара турган ушулар, мына ушулар билимди жаштар чыкса, мамлекетти жана айтып аткан дагы 1000 жылга узата турган жолго басабыз. Окуу жай бүгүнкү күндө Кыргыз элине эң керектүү, ар тараптуу адистерди даярдап келет. Өлкөбүздөгү университеттердин флагманы аталып, дүйнөнүн алдыңкы миңдиктеринин катарына кошулду. 100 жылдыгына карата мына эл аралык мировой рейтингтерге кирип атат. Жанагы 1000 эң жакшы университеттердин арасына кирди. Ушул жака ушул улуттук университетинин жалпы жамааты жакшы иш алып барып, ушул рейтингтерге кирди да. Ушунун ары азыр биздин министрликтин пландарыбызда бар. Ушу биздин көп эле башка университеттердин баарын тең ушул мировой рейтингтерге киргизгенге аракеттерди кылып атабыз. 100 жылдык мааракеге арналган иш-чаралардын биринчи этабы үстүбүздөгү жылдын 12 майында белгиленген. Экинчи бөлүгү 31 август эгемендүүлүк майрамына карата уюштурулган. Ал эми Буранадагы бул саамалык 3 этаптын алкагында өтүүдө. Бул иш-чаранын негизги максаты биз именно ушул Жусуп Баласагынды атын алып жүргөндөн кийин, ушул Баласагын шаарында төрөлүп өскөндөн кийин, анан бүгүн жана өкмөттүк токтоо менен 6 жылдан бери белгиленип келаткан туулган күнүн белгилөө үчүн атайын бир чоң акция кылып атабыз. Иш-чарага келгендер бул майрамдык саамалык бир эле окуу жайдык эмес, бүтүндөй Кыргыз элине, билим дүйнөсүнө энчүл экендигин билдиришти. Эгемендүү Кыргыз ар дайым болуп турган убакта, кечендеген замандар кечирип атканда, күчтүү, мыкты, элин жүргөн, жерин сүйгөн, Кыргыз элинин байрагын көтөрө алган, улуттун уңушу болгон ул инсандарды тарбиялап чыгарат деген ишенимдемин. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинин 100 жылдык мааракесине арналган иш-чаралардын 3 этабы Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз Улуттук филармониясынын чоң залында белгиленет.